Кыргызстанды Орусиядагы элчилигинин басмасөз катчысы билдиргендей, кыргызстандыктар 10 июлда Москванын Таган районунда футбол чемпиондугу маалында коопсуздук үчүн жүргүзүлгөн кезектеги текшерүүдө кармалган. Аларды кармоо Орусияда күчүнө кирген миграциялык каттоо тууралуу мыйзамдын катаалдашканы менен байланыштуу эмес. 42 жарандын миграциялык документтери текшерилип, көбү кайра кое берилген. Эскерте кетсек, 10 июлда Москванын Таган районунда кыргызстандык мигранттар эч кандай түшүндүрмөсүз камакка алынганын укук коргоочу Валентина Чупик кабарлаган. Ал жалпысынан 70 адам кармалып, анын жарымы акча берип бошоп чыкканын, калган 30 кыргызстандык катаал шартта камакта калганын, аларга котормочу жана консулдар менен байланышууга уруксат берилбей жаткандыгын билдирген. Ал эми элчилик жалаң эле кыргызстандыктар кармалууда деген маалыматты четке кагып, Москванын Таган районунда кыргызстандан барган мигранттар көп экенин айтууда. Таган полиция бөлүмүндө кармалган 42 кыргызстандыктын 8 калганы белгилүү болду. Белгилей кетсек, Орусияда эмгек мигранттардын каттоо эрежелерин катаалдаштырган мыйзам ушул аптада күчүнө кирди. 27 июнда президент Владимир Путин кол койгон документке ылайык, эми мигранттар иштеген жери боюнча каттоого тура албайт. Аларды каттоо жашаган жери боюнча гана жүргүзүлөт. Буга чейин жумуш берүүчүлөр мигранттарды иштеген жеринин юридикалык дарегі менен каттоого укуктуу болчу.